Şampiyon olakta hazırlıklı 101 yaşına çıkan legendarlı Karyot parmakla bir pay verken Bağış, o bağış. Düğünü söylediğini yaptım. Altyazı bırak. Emine. Ooo, bağış falan atın. Koyasın, kamaz da boşa verasın. Karmak'a gelin bir dakika. Kamaz mı aşır kamaz mı? Pat, bağış. Aşır kamaz mı? Bağış, pat de verin. Pat, değil mi? Kamaz mı aşır? Aman adız, bana gelin. Hepsi kamazın üstünde kullanılır mı rezil? Сыкөлдүн түп районунда абакта жаткан саясатчы Садыр Жапаровдун тарапташтары митингге чыгышты. Митингге чыккандар Жапаровду бошотууну талап кылышууда. Учур бейгүнө камакта отурган Садыр Жапаровдун боштондугун талап кылабыз. Ал элдин келечегин ойлоп абакта жатат. Бүгүнкү митингде түптүн жаштары чыктык. Жыйынтыгында резолюция кабыл алабыз дешти митингге чыккандар. Садыр Жапаров 2026 жылдын 5 октябрында эркиндикке чыгат. Репортер Кейжис айтты. Бишкекте кайгыл милициянын кызматкерлерине кол көтөргөн айдоочу кармалды. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы билдирет. 20 январ күнү Аламүдүн базарына жакын жердеги аялдамада жол эрежесин көзгө илбей токтоп турган Honda Fit унаа сыран айдоочусуна кайгыл милициянын кызматкерлери кайрылып, тиешелүү документтерди сураган. Бирок айдоочу тартип сакчылардын талаптарын аткарбай, документтерин бербей оозго алгы сөздөр менен кызматкерлерди сөгүп каршылык көрсөткөн. Ошондой эле айдоочу милиция кызматкерлерден биринин видео трекерин сындырып, аялдамада турган элдин жардамы менен белгисиз тарапка качып кеткен деп айтылат. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, 21 январ күнү 1995 жылы төрөлгөн Honda Fit 10 асырынан айдоочусу кармалып, Свердлов райондук милициянын тергөө бөлүмүнө жеткирилди. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Репортер Кейжи. Бишкекте 16 жаштагы кызды сойкулук менен алектенүүгө мажбурлоого шектелген 3 аял кармалды. Бул тууралуу шаардык милициядан билдиришти. Буга чейин жергиликтүү ЖМКлар Кара Кол шаарынан уурдалган кыз Бишкекте сойкулук менен алектенүүгө мажбур болгонун жазышкан. Өткөн жылдын 21 ноябрь күнү милицияга аял кайрылып, анын тууганынын кызын бейтааныш адамдар күч колдонуп алып кетип, денесин сатып иштөөгө мажбурлап жатканы тууралуу арыз жазган. Кыздын туугандарынын сөзүнө караганда жабырлануучу акыл кемтиги илдети менен жабыркайт. 23 декабрда аял укук коргоо органдарына дагы бир ирет кайрылган. Бул жолкусунда ал 12 ноябрь күнү кызды белгисиз 2 киши кара колдон уурдап Бишкекке алып кетишкенин жазган. Аталган факт кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Жазык кодексинин 166 сойкулук менен алектенүүгө мажбурлоо жана 170 беренелерине ылайык катталган. Тиешелүү экспертизалар дайындалды. Издөө иштеринин жыйынтыгында 23-24 жана 33 жаштагы 3 аял шектүү ката кармалды. Үчөө тең убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Спутник Кейжи. Жалабат облусунун Созак районунда 33 жаштагы келин 2 уулу менен көмүрдүн ийисине ууланып каза болду. Бул маалыматты райондун акими Эрмекбай Омашов ырастады. Маалым болгондой, окуя 19 январда түндө болгон. Келин 2 уулу менен Кызыл Сеңир айылында турушчу. Жолдошу Москвада иштеп жүргөн. Айыл тургундарынын айтымында жаш келин 2 баласы менен көмүрдүн ийисине ууланып, 2 күн үйүндө жатып калышкан. Жолдошунун телефон чалуусуна жооп бербегендиктен ал кошуналарына байланышкан. Алар үйүнө барганда үчөө каза болгонун билишкен. Бизге жеткен маалымат боюнча келин айылдагы мектепте санитардык кызматкер болуп иштечү экен. 2013-2015 жылдары төрөлгөн 2 баласы менен жашачу. Жолдошу Москвага иштегени кетиптир. Азыр биз окуя болгон үйгө бара жатабыз, деди райондун акими. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Жүк 200. Өлкөгө сөөктү алып келүүгө берилген 50 000 сомду алуу үчүн кандай документтер керек? Бүгүнкү күндө Россия менен Казакстанда иштеп жүргөн мигранттардын ар кандай себептерден улам каза болгону башкы көйгөйлөрдүн бири. Бул тууралуу бүгүн 22 январда мамлекеттик миграция кызматынын маалымат борборунун директорунун орун басары Алмаз Алыбаев билдирди. Анын айтымында эң негизги көйгөй бул маркумдун сөөгүн өлкөгө алып келүү. Өкмөт 2 жыл мурун өлкөгө маркумдун сөөгүн алып келүү үчүн 50 000 сом берилсин деген токтом кабыл алган. Маркумдун туугандары бул каражатты алууга 20 ашык документ топтош керек болчу, деп Алыбаев билдирип, учурда 50 000 сомду алууга болгону 3 документ керектигин баса белгиледи. Өлкөндүгүн тастыктоочу нотариалдык документ, алуучунун паспортунун көчүрмөсү, маркум менен туугандык байланышы бар экенин тастыктоочу документ.
Алыбаев жарандардын кайрылуусу боюнча токтомго өзгөртүүлөрдү киргизүү жана бул төлөмдө 50 000 сомдон 100 000 сомго чейин көтөрүү маселеси каралып жатканын билдирди. Пландар боюнча токтомго өзгөртүү киргизүү 2020 жылга каралган, деди ал Баракелди сайты. Балдар ооруканасында чыр чыгарды деген келин үн катты. Бишкектеги номер 3-чү шаардык медициналык тез жардам балдар клиникалык ооруканасынын дарыгерине кол көтөрдү деген келин Келбеткан Өмүрбек кызы Спутник агенттигинин кабарчысына окуя тууралуу өз пикирин билдирди. Эске салсак, 21 январь күнү социалдык тармактарда аялдын дарыгердин иш бөлмөсүндө чатак чыгарган видеосу тараган. Ал эми бүгүн дарыгер Октябрь райондук милициясына ал келинге карата чара көрүү өтүнүчү менен кайрылган. 3 жашар балам сырк болуп, дене табы түшпөй койгонунан өзүбүздүн аймактык номер 12-чи бейтапканага кайрылганбыз. Ал жактан дароо эле номер 3-чү балдар ооруканасына барып жатышыңар керек деп жолдомо беришти. Анткени бала мурда карышып калма оорусуна кабылган. Невролог менен гематологдун каттоосунда турабыз. Дарыгерлер дене табы 38 градустан көтөрүлбөш керек деп айткан. Уулумдун температурасы 39 градус болуп кеткендиктен коркунумдан шашып ооруканага жатабыз деген ой менен барган элем, деди Өмүрбек кызы. Анын айтымында дарыгерлер себебин түшүнүп бой эле кабыл алуудан баш тартышкан. Бул жактагы балдарга оору жугузасыңар, жугуштуу оорулар ооруканасына баргыла деп оронгой баштаганда мен да кармана албай калдым. Ал ортодо колуман градусник түшүп сынып кетти. Ошондо медик мага кыйкыра баштады. Өткөндөгү келиндей уят кылам деп телефонун алып чыкканда мен аны колунан жулуп алдым. Көрсө ага чейин эле мени видеого тартып жатышыптыр, деди келин. Бирок ал дарыгерди тилдеди, кол көтөрдү деген маалымат туура эмес экенин айтты. Ошол эле учурда медик анын бетин тытып алууга аракет кылып, чачынан кармаганын кошумчалады. Мындан тышкары ал бүгүн 22 январь күнү милицияга кайрылып, эки дарыгердин жана видеону тараткан ЖМКнын үстүнөн арыз жазганын билдирди. Маалыматка караганда, Өмүрбек кызынын уулу учурда республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында дарыланып жатат. Маалымат булагы Спутник кечи сайты. Бишкек шаардык соту. Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкармалыгынын мурунку ыкчам кызматкерине чыгарылган Ленин райондук соттун чечимин күчүндө калтырды. Бул тууралуу соттун токтомунда айтылды. 2013 жылдын сентябрында кылмыш иштин алкагында бишкектик тургундун үйүнө бир нече милиция кызматкерлери тинтүү жүргүзүшкөн. Алардын ичинде Бакыт уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкармалыгынын кызматкери дагы болгон. Тинтүүнүн жүрүшүндө 7 000 евро жана 10 000 доллар сакталган сейф ачылган. Бул акчаны бөлмөдө болгон адамдар анын ичинде Бакыт дагы көргөн. Бир аз убакыттан кийин Бакыт өзүнүн кесиптеши Кубан менен бул акчаны уурдап кетүү боюнча сүйлөшөт. Укук коргоо органдары план иштеп чыгып, аны 2014 жылдын 19 августунда ишке ашырышкан. Бакыт жубайынын унаасына жасалма мамлекеттик номер тагып, жабырлануучунун үйүнө жөнөйт. Жолдон алар техникалык тейлөө кызматына токтошуп, унаанын капотун ачыш үчүн монтировка сурашкан. Үйгө жеткенде Бакыт менен Кубан терезедеги темирди монтировка менен ачып үйдүн ичине киришкен. Ошондой эле монтировка менен 20 000 доллар салынган сейфти ачышкан. Алар акчаны алып унаа менен жолбосундагы Арашан айылына барып жасалма номерди жок кылышкан. Уурдалган акчаны Бакыт менен Кубан керектүү буюмдарды, тактап айтканда 3 айфон менен кымбат баалуу кийим кече сатып алышкан. Сот биринчи инстанцияда аларды күнөөлүү деп таап, камактагы жаза өтөө мөөнөтү бүткөндүгүнө байланыштуу жаза берген жок. Бишкек шаардык соту Кубанды актоону суранган жактоочунун апелляциялык арызын канааттандырбады. Каармандардын аты өзгөртүлдү. Баракелди сайты.